Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Ноокат районуна караштуу Кайрагач айылынан салам айтабыз. Кайрагачта мына палбандар чапкан бир жакшы ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат болду, ээси маалыматты берет, бизден алыстабаңыздар. Мындай жакшы, ишеничтүү ат издегендер байланыша бересиздер. Атты байкаңыздар, жашы кандай, деги эле болгон маалыматты сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Карака, ассалому алейкум. Алейкум салам. Ден соолугуңуз жакшы, иштериңиз жакшыбы? Шүгүр. Ат сатууга коюлду буюрса. Ооба. Эми бул аттын маалыматын берсек, жашы канчадагы ат ушун? Бул 5 жашар. 5 жашар. Ооба. Экасы. Экасы. Өтө мындай көкүрөктөрү да кең, бир кабак, баш кабактуу ат экен. Бою канча чыгып болот мунун эми? 1.70. Бою 1.70. 1.70, а. Породасычы? Породасы бул да российский жылкы. Российский. А. Орустун аты түбү. Орустун аты, бирок Расул атты улакка чалып пышкан даяр ат бул. Пышкан, даяр, Бул таамай. Бул таамай ат. Буну любой жыйынга салып, ат эгерде жакпаса, возврат менен боло берчү ат бул. Возвраты менен бар. А, просто мына үстүндө жигит үй алган экен, аты сатууда. Наракка үй алында ат сатылат. Ат сатылат. Жанагы экинчи съемкадагы ат ушул. Баягы айтып аткандай экинчи ат ушул. Ооба, экинчи ат ушул. Бул эми кандай булактарда салынды, ким чапты, ошолорду өзүңүз кичине маалыматын берсеңиз. Улагы таамай, возвраты менен деп калдык. Возвраты менен. Эми бул мына ушул Ноокат районунда улактарда чабылды. Ноокат районунда улактарда чабылды. Былтыркы жылы чоң улактарга салынып, ат в общем немелерден, откаткадан чыккан ат. Любой нерсесине жооп, мына туяктары ham мощный, аттын калла башысы дагы жакшы эми. Казыктар таза, ден соолугу таза. Эч жеринде дефект жок, бар жогу жакшы. Сорундарга салганбы? Сорундарга салып, нара кылган немелери бар, съемкалары ham бар эле, бул кайсы аякта, ону билбейбиз эмичи. Демек, ат ишеничтүү, улагы таамай. Кыскасы, ат ишеничтүү. Торпок улактын алдынын аты. Торпок улака, любой улака жарайт, аттын бою 1.70. 1.70. Чабандез келишсе, любой улака жарайт ат. Палбан отурса. А. Эми кличкасы кандай аттын? Аттын кличкасы Тумар. Тумар. Тумар кайман атында экен. Нарака кичине мындай үстүлөрүнө, чаткаяктарына да мына мүчөлөрүн байкаңыздар. Улагы таамай ат издегендерге ээси айтты, мына возвраты менен дедиңиз, менин түшүнүгүм боюнча. Ооба. Улакка салып көрүп акча санаса болот. Салып көрүп акча санаса да боло берет. Просто Расул аттарды мына бир апта болду минилгендечи. Сууту келе элек. Сууту келе элек. А беркини али даже мине элекпиз, даже такасы жок. Ону өзүңүз Ошондо баягы ат алган адамга жакшы жетсин дең, э? Ооба. Чабап көрүп, атты келип сүрүштүрүп көрүп, Көрүп, ким ала берсин. чапкан, кандай ат, сүрүштүрүп көрө берет. Былтыры өзбекстандыктар ham улактарда кардар болгон атканчы. Анан ат сатылбайт деп ошону менен. Өзбекстандыктар дагы кардар болгон. Улакта көрүп, галасын көрүп атты бер деп кардар болгон. Жаккан. А, жок, улагын таамай көрүп туруп, ошонун үстүндө бер дегенде үстүндөгү жигит атты сатпай койгон былтырчы. Сатпай койгон. А, быйыл эми Бул бала эми баягы легендарлуу Жали палбан укасы да, өзү бир тууган укасы. Палбан чаап, өзү да чабандез, өзү да чаап, атты байкында алып турат. Саяпкери, А, мындайча айтканда. Ооба. Ат узундугу да узун экен, э? Ат узун, атты ким алса да курсан болот, Кудай кааласа. Курсан болуп алат. Иншалла. Кайтарып эми мына легендарлуу мына палбандар чапкан аттын Тумар дедиңиз, э? Кличка Тумар. Токтотуң эми. Тумардын баасын айтыңчы. Расул, бунун баасын эми мындай кылабыз экен. Алиги улагы жок ат эми арзан эле эми. Улагы бар үчүн буну көп кымбат айтпайбыз. Нормальный айтам. 20 000 доллар. 20 000 доллар. А, Мынакей, 20 000 доллар деп айтылды. Ооба. Кудай кааласа, биз айткандарыга келип же номерлер менен байланышасыздар. Телефон номерлерди айтып өтсөк. +996 551 менен. Ha, бери кабыр. 551 менен номерлериңизди. 04 06 70. 04 06 70 же байланыштын телефон номерлерди экранга жазып калтырдык. Улагы таамай атты колдон чыгарбаңыздар. Саламатта калыңыздар.